Өлім сапарына даярдык. Имам Ибн Кайым рахматуллаху алейхи айткан: "Яджибу аля ман ла ядри мата ябгатухул мауту ай якуна мустаиддан." Качан өлүмү келерин билбеген ар бир инсан даяр болуусу милдет. Вала ягдарру биш шабаби ва сиххати. Жаштыгына жана ден соолугуна алдан кылбасын. Фа инна акалла ман ямута ал ашияху ва аксару ман ямута аш-шаббану. Акыйкатта аз киши кары картаң болуп өлөт. Көбүнчө каза болгондор жаштар. Вала хада яндуру ман якбару. Ушул себептен карлык жашка аз киши жетет. فالحذر من المعاصي فإن عواقبها سيئة. Күнөлөрдөн олак болгола, анын акыбети абдан жаман. فكم من معصية لا يزال صاحبها في هبوط أبدا من تعثير أقدامه. Канчалаган күнөөнү улантып жүргөндөрдүн кадамы тайып, төмөн түшүп, وشدة فقره وحسراته على ما يفوته من الدنيا. Кедейликке, жокчулукка батып бара жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Игтаним хамсан кабла хамсин." 5 нерсени 5 нерсеге чейин колдонуп кал. Хаятака кабла маутик. Жашооңду өлүм келгенге чейин. Ва сиххатака кабла сакамик. Ден соолугуңду ооруп калганга чейин. Ва фирагака кабла шугулик. Бош убактыңды алек болгонго чейин. Ва шабабака кабла харамик. Жаштыгыңды картайып калганга чейин. Ва гинака кабла факрик. Байлыгыңды кедейлигиңге чейин. Hazreti Umar разияллаху анху айткан: "Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу." Эсеп кысапка тартылганга чейин өзүңөргө эсеп кысап кылгыла. "Вазану а'малакум кабла ан тузана алейкум." Амалыңар таразага тартылганга чейин амалыңарды өзүңөр таразалагыла. "Ва таджаххазу лил арди алаллахи." Аллах Тааланын алдына турганга даяр болгула. Аллах Таала айткан: "Яума идин ту'радуна ла тахфа минкум хафия." Ошол күнү силердин кылган кыймылыңардан жана сөзүңөрдөн эч бир жашыруу нерсе калбайт, ачыкка чыгат. Өзүңөр да Кудайга бет аласыңар.